Ассалому алейкум, урматтуу Нургелди курулуш компаниясынын кардарлары! Бүгүнкү күндө дүйнөдө болуп жаткан кырдаалдарга байланыштуу доллардын курсунун өсүшү, тамак аштын кымбат болуусу, ошондой эле курулуш материалдарынын баасынын өсүшүнө байланыштуу биздин кээ бирки кардарларыбыз биз үй алган Нургелди курулуш компаниясынын иштери кандай жүрүп атты экен деген күмөндүү ойлор жаралышы мүмкүн. Ошол себептен биз буга чейин социалдык тармактардан ар бир кылган ишибизди толук сиздерге жеткизип турганбыз. Бүгүн сиздерге масштабтуу түрдө баардык кылып жаткан иштерибизди жана ошондой эле даярдаган материалдарыбызды көрсөтүүнү туура таптык. Биз Салкын 2 турак жайыбызды өз убагында ээлерине тапшырып берүү үчүн баардык иш пландарды бекитип, бүгүнкү күндө иш кызуу жүрүп жатат. Салкын 2 турак жайыбызга керектелүүчү курулуш материалдарынын баарын камдап койгонбуз. Азыр алдыда биз силер менен баардык курулуш материалдарын өз жеринен тааныштырабыз. Биз Оптом Металл темир базасы Нуркелди курулуш компаниясы менен алдын ала келишим түзгөнбүз. Акчасыны алдын ала төлөшкөн. Булар кайсы учурда арматура алабыз деген болсо, биз келишим негизинде жеткирип беребиз. Ассалому алейкум! Биз Нуркелди курулуш компаниясы менен келишим түзүп, куруп жаткан курулуштарына пластик жана алюминий профилдерден терезе жана эшиктерди жасап коюп берүүгө келишим түзгөнбүз. Бизге компания жактан кызмат акысына жана материалдарга акчалар бөлүнгөн. Ошол себептен эрте материалдарыбызды камдап жыйып койгонбуз. Ассаламу алейкум, Нуркелди курулуш компаниясынын кардарлары! Биз Мастерлифт жоопкерчилиги чектелген коому 2020-жылдан бери Нуркелди курулуш компаниясы менен ишенимдүү өнөктөш болуп келебиз. Салкын 1 үч улагалуу, ар бир улагада экиден лифт орнотконбуз. Лифттерибиз азыр эл кызматында. Ар бир батириңиздерге лифт аркылуу жетесиздер деп ишендирип кете алам. Буюрса, Салкын 2 курулушка дагы азырынча иштерди баштап койдук. Ишибиз ийгиликтүү, баардыгы келишилген, сапаттуу жана коопсуз лифттерди орнотобуз. Ассаламу алейкум, урматтуу Нуркелди курулуш компаниясынын кардарлары! Менин атым Азизбек. Биз Нуркелди курулуш компаниясы менен көптөн бери иштешип келебиз. Ошондой эле Нуркелди курулуш компаниясы салган Салкын 1 турак жай комплексинин сырткы фасадын сапаттуу кылып жасаганбыз. Ал эми Салкын 2 турак жай комплексинин сырткы фасадын дагы биз алганбыз. Акчаларын толук кантуу бизге өткөрүп бүткөн. Азыркы инфляцияны эске алып, баардык материалдарын даярдап койгонбуз. Буюрса, өз убагында Салкын 2 турак жай комплексинин сырткы фасадын бүтүрүп берүүгө толук кандуу даярбыз. Мен Абдырайым уулу Ниязбек. Нуркелди курулуш компаниясы менен иштешебиз көптөн бери. Бизге ар дайым ушу алдын ала төлөмдөрүн төлөп койгон жыгачтарга. Жыгачтар ушу Россиядан келет постоянно. Кайсы убакыт болбосун биз ушу жыгач жеткирип берүүгө ар дайым даярбыз.